Бүгүнкү биздин митингдин максаты бул биринчиден аялдардын укугун чектеген мыйзам долбоорлорун сунуштаган депутаттарга каршы. Бул сунуштар аябай эле кооптуу. Анткени бүгүн бизди четке чыккандан чектөө койсо эртең эмне болот деген максат, эртең эмне болот деген суроо бар да. Ошого биз бүгүн чыктык. Биз жогорку кеңештин парламенттин реакциясын көрөбүз. Реакциясы кайрадан ушундай эле болсо чектөөлөр коёбуз, бул норма деген болсо кайрадан албетте чыгабыз. Бирок биз ишенебиз, депутаттар өз акылына келип конституцияны жакшы окуп, таанышып, адамдардын укуктары, жарандардын укуктары кандай экенин билип, кайрадан мындай укук бузган сунуштарды алып чыгышпаш керек да. Уходи! Сейчас мы зачитаем. Биз айтып атабыз. Бүгүнкү күндө Россия Федерациясында башка өлкөлөрдө 18 жашта барган кыздарыбыз кордолуп калып атат. Алардын укуктарын коргойлу. Мамлекет. Мамлекет. Мына мамлекет. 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 Посольство. Уят! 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 Здесь бесполезно! Здесь полное непонимание!